Кетти, бата берип коелу балдарыбызга. Амин. Кудай ушу балдарыбыздын жолун ачык кылып, аман эсен алдыда алып келе бергиле, байгеде болгула. Көпчүлүгү жакшы экен. Көпчүлүгү келет коркпогула. Кызыл өткөндөн кийин жаңылганы саналат да. Бул 3 жолу жаңылганга уруксат. 13 жолу ошол 3 жаңылгандын ичинде 13 жолу 3 жаңылганга уруксат дагы 14-үсүндө калктар тарабынан эскертүүсүз алынат. Ия. Канча круг болот экен? 4 айлампа. 4 айлампа. 8 километр 800 метр. Азыр байгесин айтам жүрүшүндө. Бул жерде аттар алынганы бар экен, бирок муну калыстар тактап айт дегенде гана айтам. Калыстар чечет да. Себеби калыстар бул жерде баары дүрбү менен көңүл буруп карап атат. Муратбек, күлүп албайсыңарбы? Муратбекти дүрүп ал десем, көз глаза алмаз дейт. Бул жерде ыраазычылык билдиребиз керек. Нурсейит деген жигитибиз. Бул жерде менин досумдун төр деген жылкысы бар эле. Келеби же келбейби? Байгеде болобу же болбойбу? Ошол баланын эмгегин баалап $100 таштап кетти, мына көрдүңүздөр. Нурсейит деген жигит. Кол чабуулары. Айттым мен деле, байгеде болбой калса $100 эмне кылам, мен алайынбы десем. Балага бериңиз болбосо да деди. Ооба деп койсо шык болмок да $100. Келатат аттарыбыз, алдыда кетип калды. Бул мыкынын уулу го дейм. Азыр карайлы. Ой, тетиги машина эми кичине ушинтип тартип бузбасак, атайын машина үчүн убара болуп 3 круг дайындаганбыз. Чапкан аттарга мешать этпесин бастырган аттар деп. Атайын эми ушул туура эмесирээк да кичинечи. Бул эми спорттун дагы, маданияттын дагы, маданияты адамдын өзүндө. Баарыбыз маданияттуураак болсок, анан тартип болот. Ой, мен ат жибергичекти тиги кетип калат. Байгелерди айтып койгонго уруксат бериңиздер. Биринчи орун сертификат 40 000 сом. Андан сырткары жоргого өзүнчө дагы кошумча $600. Анан взностон 10 000 сом. Ошондо ырас эле болот экен. Экинчи орун 50 000 сом. Үчүнчү орун 30 000 сом. Оппа, эле бара бере кой, бара бер. Экинчи айлампа, экинчи, төрт айлампа жүрөсүңөр, экинчиге кеттиңер. Карачы көксүнүн, эй. Направо эле өтүп атат айланайын. Аябай сен. Айта албай калдым. Ак чөп башта. Кайсы жерге келдим эле? Экинчи орун 50 000 сом экинчи орунга. Үчүнчү орун 30 000 сом. Төртүнчү орун 15 000 сом. Бешинчи орун 10 000 сом. Балдардын ушу жорго көп болгонуна байланыштуу кызыгуу үчүн мен 2 минут. Да кандай десем. Бешинчи орунга бар экен, алтынчы орунга менден 1000 сом. Менден 1000 сом. Себеби ат көп. Анан бу алдыда тургандардын аплодисментиси. Жигиттер, Сүйлөштүк, э? Мага эмес, атка. Топ болуп калган. Урматтуу ат сүйүүчүлөр, анан деген эл деген көп. Бул жерде уюштуруучулар аз. Ошого карабай алыстан келген саяпкерлерге таарынбаңыздар. Өзүңүздөрдүн бир командаңыздар менен саяпкерлер эле тети Элдиярдын жанын деген кашарында, тиги Зарбекенин кашарынын жанында плов таратылып атат саяпкерлер үчүн сырттан келген. Ошол жака барып тамактанып алып кетиңиздер, э? Эми бизде тегерегибизде кафе жок. Чолпон Атада болсо кафеге кирет элек. Сиздер эми таарынбаңыздар. Саяпкерлер, ошо тамактанып кетиңиздер. Атайын мына бул жерден молдокебиз дайындап, ороз молдокебиз дайындап алып келип алып, ошол саяпкерлер менен биргеликте даамсыз кетсин дейт. Куттуу жерден кур чыкпа деп. Рахмат ал кишилерге дагы. Айланайындар, төрт эле круг, төрт эле. 8 километр, 800 метр. Убийственный дистанция. Башында кандай келсе, аягына ошондой кетет. Бүгүнкү ушул жорголоолордун жоргологонун 8 километр, 800 метрде дүйнөдө бир да жорго жетпейт ушул жерде жоргологон жорголорго. Канча булар? Кыргыздын жорголору булар анткени. Убакыт менен салыштырмалуу. Себеби Америкада чабат 1600, Европада чабат 1600. Аны булар учуп эле өтүп кетмек. Андан да арабага отуруп алышат, үстүнө эмес. А биздин жигиттерди карагылачы. Кандай? Бул жерден бир круг бастырып келсең, жамбашың жооруп калат. Чынын айтканда. А бул балдар спринттерди чаап атат. Кунан жоргон чаап атат. 3кө кеттиңер. 3кө кеттиңер, жигиттин гүлдөрү. Биринчи Мыкынын баласы баратат, экинчи Чубак баратат, үчүнчү Замир байкенин аты баратат, төртүнчү Төр баратат. 3кө кетти. Алынган жоргонун баарын жазып турат судьяларчы, калыстар. Байгени кайталап коеюн, э? 3кө кетти дагы. Сарыкты кетти. Жигиттер, жөнөгүлө, жөнөгүлө. Атты деген сүрөп койсо да болот, мындай ыңгайы менен. Сарыкты сүрөө көтөргөн жылкылар болот да, сүрөө көтөргөнчү. Сүрөгөндө тим эле уруп кетишет. Олар жетпей калды олар. Эми көрүп атасыңар. Азыр жөн эле сынап көрөйүн деп семиз бүгүн көрдүңөр, э? Бирок жылкыны семиз багат. Анан табын алып келет, дайындайт. Ошонун баары саяпкердин колунда. Биринчи оюнга сыноо эле бул. Семиздигин көрдүңөр. Экинчи оюнга дагы кандай болот билбейм, бир айдан болот. Үчүнчү оюнда точно байгеде. Айта берсек арманга. Байген айтып жаткам, э? Кайрадан байген айталы. Биринчи орунга келгенгечи райондон берилген жетекчилиги ушу спонсор болгон 40 000 сом сертификат, анан $600, анан взнос, анан кубок, анан грамота, анан бир окто, анан бир кылыс балага. Ошо айтып атам. Экинчи орунга 50 000 сом, үчүнчү орунга 30 000 сом, төртүнчү орунга 15 000 сом, бешинчи орунга 10 000 сом, алтынчы орунга менден 1000 сом. Кетпейби? Яки күйүп атты эле. Жалаң айып. Эмесе аттар, жорголор келатат. Жаңылган жазганы алынды, каткан калганы калды. Мына астыда келатат жоргонун мен деген гана жорголор. Канча жорго? Ушулар акыркы үркү этет азыр. Ушул жоргонун бирөө биринчи орунда байгени алат. Ой, акыркы кругка кеттиңер. Жигиттин гүлдөрү, акыркы кругка кеттиңер, акыркы круг. Акыркы кругка кеттиңер. Бек кармап чапкыла. Канча жорго өттү? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 жорго өтүп барат. Ушул 8 жоргонун эле ичинде байге болот го деп ойлойм. Азыр тез көк. Урматтуу ата ээлери, жоргодо деген чыр көп болот. Чырдын башы эмнеде? Аттын ээси же саяпкер санап алат дагы жаңылганын, анан судьяга келип туруп кекетет. Кана видеоң деп. Ал оюнда ал кана видео деген оюндан чыккан. Себеби мындан 2 жыл мурун Бишкекте өткөн чогулушта жалпы жоргочулардын катышуусу менен судья ат ээсине же саяпкерге видео көрсөтүп аныктоого милдеттүү эмес. Ар бириңерде телефон бар, ар кимиңер өзүңөр тартып алып, андан кийин анан судьяга алып келиңиздер. Судья айттыбы? Айтты. Чечтиби? Чечти. Унчукпай кетип калышыбыз керек. Бул тартип болсун. Биринчи чубак баратат. Көк сулоо баратат. Үчүнчү. Аттар дагы алдыда. Эми буйруганы таш түш таалайган көр. Оюн аябай ылдам. Ылдамдыкты ким өлчөсү? Зарбеке, өлчөсү. Көргүлөчү, эмне деген ылдамдык? Эмне деген гана ылдамдык бул? Мындай чанда гана болот. Тооңдо качан болбосун. Ушул эрте жазда болот ылдамдык. Минута өтө жогору. Рекордтук ылдамдыкты жаратат. Биздин ушу кругубуз кичине өйдө, ылдыйына карабай. Биздин кругтун артыкчылыгы өзүңүздөр баарын бирдей көрүп турасыздар. Мына кайсы жерде кандай баратканы. Акыркы кругка кетип баратат, алдыда чубак. Эки жоргосу менен алдыда. Эки жорго алдыда. Качкандагы Кудай дейт, кууганда Кудай дейт. Бул жерде кээ алдыда келатканы качып бара жатат, ал эми артта баратканы кууп келе жатат. Эми бунун баары буйруктан. Бирөө Кудай деп алып кууп келатат, бирөө Кудай деп алып качып келатат. Ай, чыкпагыла, ай байкелер, чыкпагыла, сураныч. Айланайын байкелер, сураныч. Биринчи Бабанов аксакалдын императрицасы. Бабанов аксакал жолду үч жерден былтыр күзүндө да аткан, тоңдун элине ыраазы болушу керек. Мына азыр да атып атат. Рахмат ушул жылкыга. Экинчи келаткан 11-. Экинчи келаткан 11-жорго Каган. Бул Жакыпбек ата жылкы заводунуку Нарын. Үчүнчү келе жаткан 5-номердеги Көйкөл. Бул түптүк экен. Төртүнчү келе жаткан 6-номердеги Төр. Бул дагы түптүк экен, Сталбектики. Ойкөлө жетишпей. Көк сулуу келе жатат. Көк сулуу 6-, канчанчы келди?